Kia Morning жакшыбы же Honda Fit жакшыбы? Оюңуздарды жаза кетиңиздер. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Кимге шаар ичи үнөмдүү, чакан Honda Fit кызык болсо, 2019 жылы Америка Кошмо Штаты тарабынан чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 1.5, бензин менен жүрөт, алдыңкы эки дөңгөлөгү аракетте, аябай жеңил Carfax менен үнөмдүү унаабыз келип калыптыр. Кимге кызык болсо, ичин көрсөтөбүз, ачкычсыз да болот. Ичи кара кездемеден, өткөрмө кутучасы өзү которот, сыналгысы арткы көзөмөлү менен унааны баскыч менен оталдырса болот. 92 000 миль жүргөн, чатырында айнеги дагы бар. Кимге кызык болсо, ВИН сандарын терип, текшерип да көрсөңүздөр болот. Артын ачып көрсөтөлү, караңыздар, кездемелери таза, эч кандай химиялык тазалоонун кажети жок, ева килемчелери дагы төшөлгөн. Кимге шаар ичи үнөмдүү, чакан, Америка Кошмо Штаты тарабынан келген Honda Fit кызык болсо, унаанын баасы 10 450 АКШ доллары, соодалашуу жолдору бар. Унаа Борбор калаада, байланыш сандары баяндамада, жетишип калыңыздар.